Саламатсыңарбы, балдар? Материктердин жана океандардын географиясы 7-чи класстар үчүн. Сабактын темасы Евразиянын калкы жана өлкөлөрү. Сабактын максаты Евразия материгиндеги Европа жана Азия мамлекеттеринин аймактарга бөлүштүрүү жана анда жашаган калктын санын, расалык составын, улуттук курамын жана алардын саясий картадагы жайгашуу орду тууралуу билим алабыз. Дүйнөнүн саясий картасы. Дүйнөнүн калкынын картасы. Силер көрүп тургандай, Евразия материгинин саясий картасы. Балдар, Евразия материгинин жалпы физикалык географиялык шарттарын үйрөнүү менен силер анын эбегейсиз чоң территориясынын жаратылышы өтө ар түрдүү экенин байкадыңар. Материкте жашаган калктын курамы да ар башка. Ошондуктан анын ичинен өз ара өзгөчөлөнгөн бир нече ири аймактарга бөлүүгө болот. Евразия материгинин калкынын картасы. Картадан көрүп тургандай силер ири шаарларда 10 миллиондон ашык калк отурукташкан. Евразия материгинде дүйнө бөлүгүнүн 3/2 бөлүгү жашайт жана бардык расалар кездешет. Картада көрсөтүлгөндөй, табигый шарттарга байланыштуу калк бирдей отурукташкан эмес. Жалпы материктин калкынын 5,3 миллион киши Евразия материгинде жашайт. Евразия материгин биз Европа жана Азия бөлүктөрүнө бөлүп, алардын мамлекеттери менен таанышабыз. Европа мамлекеттери, Азия мамлекеттеринин карталары. Европанын физикалык картасы. Европанын жалпы жаратылышы жана географиялык абалынын өзгөчөлүгү, Европадагы өлкөлөрдүн аймактарга бөлүнүшү, Европадагы жашаган калктын жайгашуусу тууралуу таанышабыз. Европанын аянты 10 миллион километр квадрат. Европа 3 тарабынан деңиздер менен курчалган. Түндүк Атлантика агымы Европанын климатына чоң таасирин тийгизет. Батышынан жана түштүгүнөн Атлантика океанынын деңиздери менен курчалат. Түндүк деңизи, Балтика деңизи, Жерортолук деңизи, Кара деңиз жана Азов деңиздери. Түндүгүнөн Түндүк Муз океанынын деңиздери менен курчалат. Норвеж деңизи, Баренц деңизи, Карс деңизи жана Ак деңиз. Ал эми түштүк чыгышынан Каспий деңизи менен. Европанын тегерек чети аралдар менен да курчалган. Алардын жалпы аянтынын 700 миң километр квадратын аралдар ээлейт. Аралдарынан Жаңы Жер аралы, Исландия аралы, Ирландия аралы, Улуу Британ аралы. Жерортолук деңизиндеги аралдардан Корсика аралы, Сардиния аралы, Сицилия аралдары. Эми биз, балдар, Европаны аймактарга бөлүп көрөлү. Европа Түндүк Европа, Түштүк Европа, Батыш жана Ортоңку Европа, ошондой эле Чыгыш Европа деп аймактарга бөлүнөт. Түндүк Европаны Феноскандия деп аташат. Түндүк Европага Скандинавия жарым аралы жана Исландия аралы кирет. Муз доорунда Феноскандияны дээрлик мөңгү ээлеп, ал муз каптоонун борбору болуп эсептелген. Жеринин бетинде байыркы Скандинавия тоолору жана түздүктөр бар. Түздүктөрүндө майда жана чоң көлдөр орун алган. Пайдалуу кендерге бай. Ал жерде темирдин жана түстүү металлдардын рудалары казып алынат. Климаты түндүк батыш деңиздик мейлүн климатта жатса, түштүк чыгышы өткөл континенттик климатка мүнөздүү. Жеринин бети токойлор менен капталган. Көпчүлүгү кызыл карагай. Түштүгүндө жазы жалбырактуу жыгач өсүмдүктөр аралаш өсөт. Түндүк Европа жана андагы өлкөлөр. Түндүк Европада өлкөлөр көбүнчө аралдар Скандинавия аралында жайгашкан. Финляндия борбору Хельсинки. Швеция борбор шаары Стокгольм шаары. Норвегия борбору Осло шаары. Дания борбору Копенгаген шаары. Исландия борбору Рейкявик. Түндүк Европада калк сейрек отурукташкан. Калкы деңиз жээгинде топтолгон. Калктын көпчүлүгү финдер, шведдер жана норвеждер түзөт. Түндүк Европа өлкөлөрүнүн улуттук байлыгы токой. Мындан сырткары темир иштетүү, кеме куруу,
балык уулоо элдин жашоо турмушунда чоң ролун ээлейт. Ири шаарлары деңиздик порттор болуп эсептелет. Түштүк Европа. Түштүк Европага жер ортолук деңизинин боюндагы Пиреней, Апеннин, Балкан жарым аралдары жана аларга жакын жаткан бир нече аралдар кирет. Жер ортолук деңизинин боюнда дайыма кыйылмалга келип туруучу Альпы геосинклинальдык зона жайгашкан. Ошондуктан тектоникалык кыймылда пайда болгон чуңкурлардын, деңиздердин суулары ээлеп, алардын арасындагы жарым аралдарда тоолор өтө тилмеленген. Бул аймакта жер титирөөлөрдүн болушу байкалып турат. Ири тоолорунан Пиреней, Апеннин, Динар тайпак тоолору бар. Түштүк Европанын климаты субтропиктик жер ортолук деңиздик климат. Ошондуктан бул аймакта күрөң топурак бетинде дайыма көгөрүп туруучу кууш катуу жалбырактуу жыгач өсүмдүктөр жана бадалдар. Жер ортолук деңизинин боюнда байыртадан эле дыйканчылык, маданият жана илим өнүккөн. Жергиликтүү калк оливка жыгачын, ситрус өсүмдүктөрүн, жүзүм менен инжирди өстүрүп, өз тиричиликтерине пайдаланышкан. Жаратылышынын кооздугу, климатынын жылуулугу, андагы деңиз сууларын эзелтен эле чет элдик туристтердин көңүлүн буруп келген. Түштүк Европанын Пиреней жана Балкан жарым аралдары түстүү металлдардын, темирдин, сейрек учуроочу металлдардын, алюминийдин рудалары, таш көмүр менен нефтинин кендери бар. Түштүк Европанын өлкөлөрү жана калкы. Пиреней жарым аралындагы мамлекеттер: Португалия, Испания, Андора, Гибралтар. Апеннин жарым аралындагы мамлекеттерге: Италия, Сан-Марино, Ватикан. Балкан жарым аралындагы мамлекеттерге: Греция, Македония, Албания, Болгария, Сербия, Хорватия, Словения, Мальта жана башкалар кирет. Түштүк Европанын калкы көбүнчө эң ири өлкөлөрдө: Испания, Италия, ал эми майда өлкөлөрүндө Ватикан, Сан-Марино, Андоррада жыш отурукташкан. Калктын улуттук составы ар кандай. Көбүнчө Италия, Португалия, Испания, Албан, Грек жана башка улуттардагы элдер жашашат. Ортоңку Европа. Европанын ортоңку бөлүгү КМШ-га кирген өлкөлөрдүн батыш чек арасына чейин созулуп жатат. Европанын жалпы аянтынын 20% территориясын ээлейт. Ири аралдарынан Британ, Ирландия жана башкалар кирет. Ага түндүк деңиздин жээгиндеги түздүктөр, байыркы орто бийиктиктеги тоолор жана Альпы, Карпат тоолорунун аймактары кирет. Тоолордун арасында ортоңку жана төмөнкү Дунай түздүктөрү орун алган. Жаратылыш шарттарынын негизги өзгөчөлүгү, рельефинин ар түрдүүлүгү, байыркы француз тайпак массивинен Польшадагы жаппыз тоолорго чейин орто бийиктиктеги байыркы тоолордун тилкесинде созулуп жатат. Кен байлыктарынан эң ирилери көмүр кени жана темир рудалары жана башкалар кирет. Ортоңку Европа жана андагы өлкөлөр. Ортоңку Европанын ири өлкөлөрүнө Улуу Британия, Нидерланд, Франция, Бельгия, Германия, Швейцария, Чехия, Австрия, Словакия, Венгрия, Польша, Румыния жана Балтика боюндагы өлкөлөрдүн Эстония, Латвия, Литва өлкөлөрү кирет. Ортоңку Европанын өлкөлөрүндө мейлин континенттик климат орун алган. Эми балдар, биз силер менен Азия бөлүгүнө токтололу. Түштүк батыш жана алдыңкы Азия. Түштүк батыш алдыңкы Азияда жаратылыш шарты бири-бирине окшош келбеген Арабия жарым аралы, Кичи Азия, Армян жана Ирак тайпак тоолору бар. Дүйнө жүзүндөгү эң чоң Арабия жарым аралы тайпак тоолору менен капталып, анын чыгышында Перс булуңуна жакын Месопотамия түздүгү орун алган. Түштүк батыш жана алдыңкы Азиянын климаты кургак, жаан чачын аз жаагандыктан чөлдөр менен жарым чөлдөр кеңири таралган. Арабия жарым аралында
Рубель-Хали чөлү бар. Түштүк батышына алдыңкы Азиянын калкы жана өлкөлөрү. Бул аймакта негизинен мусулман динине кирген арабтар, түрктөр, перселдери, афгандыктар, курдтар, азербайжандар, христиандардан еврейлер отурукташкан. Өлкөлөрүнөн Туркия, Иран, Ирак, Сирия, Сауд Арабиясы, Израиль, Ауганстан жана башка өлкөлөр орун алган. Түштүк батыш жана алдыңкы Азия мамлекеттеринин бирине мүнөздөмө берип кетели. Мисалы, Туркия Республикасы, Борбор шаары, Анкара. Азиядагы кайра түзүлгөн эгемендүү мамлекеттер менен байланышы ар тараптан өнүккөн. Кыргызстан менен экономикасы жана маданий социалдык жактан кызматташуусу жакшы жолго коюлган. Түштүк батыш жана алдыңкы Азиянын нефть жана газ улуттук байлыгы болгон өлкөлөр: Иран, Ирак, Сауд Арабиясы жана башкалар. Түштүк батыш жана алдыңкы Азиянын калкы нефть промыслаларында иштешет. Борбордук Азиянын физикалык картасы. Жаратылыш шарттарынын ар түрдүүлүгү боюнча Борбордук Азия Евразиядагы өтө өзгөчөлөнгөн аймак. Ал Евразиянын эң бийик көтөрүлгөн бөлүгү, тууш тарабы бийик тоолу кыркалар менен курчалган. Анын батышынан чыгышына чейин, Кунлун тоо кыркасы созулуп жатат. Дүйнөдөгү эң бийик Тибет тайпак тоосу да ушул аймактан орун алган. Батышында Тянь-Шан тоосу жатат. Эң чоң чөлдөрүнөн Гоби жана Такламакан чөлдөрү бар. Борбордук Азиянын климаты кескин континенттүү, кургак. Ошондуктан тоо арасында кең түздүктөрдө, жайык өрөөндөрдө да, тоолордун капталдарында дагы жарым чөл, чөл жана кургак талаа басымдуулук кылат. Климатынын кургакчылдыгынан дарыялар сейрек, алардын агымы океандарга жетпей, майда көлдөргө куят же кумга сиңип жок болот. Кен байлыктарынан нефть менен таш көмүрдүн ири кендери бар. Борбордук жана Чыгыш Азиянын калкы жана өлкөлөрү. Борбордук Азиянын түндүк тарабында Монгол эл республикасы орун алган. Ал эми көпчүлүк бөлүгү Кытай эл республикасына таандык. Кытайдын чыгыш бөлүгү Чыгыш Азияга карайт. Ошондой эле Корея жарым аралы, Япон аралдарынын өлкөлөрү Чыгыш Азиядан орун алган. Бул аймакта кытайлар, монголдор, япондор, корейлер басымдуулук кылат. Кытай эл республикасы ээлеген аянты элинин саны боюнча дүйнө жүзүндө алдыңкы мамлекеттердин бири. Борбор шаары Пекин. Түштүк жана түштүк чыгыш Азия. Андагы ири өлкөлөр. Түштүк Азиянын өлкөлөрү: Индия, Бангладеш, Непал, Пакистан, Бутан, Малдив, Шри-Ланка жана башка мамлекеттери бар. Түштүк чыгыш Азиянын өлкөлөрү: Вьетнам, Лаос, Таиланд, Мьянма, Индонезия, Филиппин, Сингапур, Малайзия жана башкалар орун алган. Бул аймактагы өлкөлөрдө субэкватордук жана экватордук климат мүнөздүү. Индия Түштүк Азиядагы аянты боюнча калкынын саны жагынан эң чоң мамлекет. Калкынын көпчүлүгү хинд тилинде сүйлөшөт. Индиянын жаратылышы өтө кооз. Ал ар түрдүү ресурстарга бай. Декан тоолорунда көптөгөн кен байлыктары бар. Борбор шаары Нью-Дели. Эми балдар, биз силер менен түндүк чыгыш Евразиянын өлкөлөрүнө токтололу. Түндүк чыгыш Евразия эң чоң материктин бир бөлүгү. Анын территориясында көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги түзүлгөн. Алар Россия Федерациясы, Казакстан, Өзбекстан, Украина республикалары жана биздин Кыргыз Республикабыз жана башка өлкөлөр андан орун алган. КМШ-га таандык мамлекеттер бир нече мамлекеттер аралык келишимдерди түзүшкөн. КМШ-га кирген өлкөлөр бири-бири менен экономикалык жана социалдык жактан тыгыз байланышта. Эми балдар, өтүлгөн тема боюнча силерге тапшырмалар. Биринчи тапшырма: мамлекеттер жана алардын борбор шаарлары деген таблицаны толтургула. Бул жерде Европа жана Азиядагы өлкөлөр, өлкөлөрдүн борборлору тууралуу берилген. Мисалы үчүн Испания,
анын борбор шаары кайсы шаар чекиттердин ордуна туура жообун таап жазасыңар. Экинчи тапшырма практикалык иш номер 1. Европанын ири өлкөлөрүнүн жана борбор шаарларынын номерлери боюнча ээлеген ордун контур картага белгилегиле. Бул жерден силер контур картаңарга туура жоопторун белгилейсиңер. Үчүнчү тапшырма. Практикалык иш номер 2. Азиянын ири өлкөлөрүн жана борбор шаарларын номерлери боюнча ээлеген ордун контур картага белгилегиле. Балдар, бул жерден силер контур картаңарга туура өлкөлөрдү таап коесуңар. Ушуну менен сабагыбыз аягына жетти. Саламатта калгыла.